Энени сыйлап, апаны сыйласак, энени сыйласак, эжени, карындашты сыйласак, келиндерибизди сыйласак, ошолорду кор кылбасак, эртең биздин мамлекетибизди бага турган, коргой турган, мамлекетибизди жакшы турмушка жеткизе турган уул кыздарыбызды төрөйт. Мына ошону эстен чыгарбаңыздар. Келинди кордоп, кызды кыйнап, апаны карабай эч качан жакшылыкка жетпейбиз. Жакшылыкка жетүүнүн, жакшы жыргал жашоонун, күчтүү мамлекет болуунун бирден бир себеби аял кишиге кылган мамиле, аял кишиге кылган биздин ушу эркектердин мамилебиз. Ушуга чейин көбүбүз түшүнбөй жүрдүк, көбүбүз билбей жүрдүк, билсек дагы көңүл бурбай жүрдүк же болбосо бул аял киши да деп мындай бир кол шилтеп койгон күндөрүбүз болуп атты. Эми ушул мамилени биз өзгөртөйлү, туугандар. Мамилени өзгөртөйлү. Мамилени өзгөртүп, аялдарыбызды кадыр барктуу кылып, аялдарыбызды ушундай бир жакшы жашоого жетелесин, бизге жакшы уул кыздарды төрө берсин. Балдар, аялдарыбыз, келиндерибиз, кыздарыбыз. Мына ошондо анан биз аксакал болгондо, мына аксакалдарыбыз, аталарыбыз коркпой үркпөй үйдө олтурушат. Жакшы балдарым бар, мамлекетти коргойт, сактайт, коргойт, эртең жакшы турмуш алып келет деп ишене турган болуп калат. Ошон үчүн ушул жагынан мен эми биздин эркектерге бир аз айтып койдум. Түшүнгөндөр түшүндү, түшүнбөгөндөр эми мындан ары түшүнүп калат деген ойдомун.